Келе, ата энелер, эмне дейбиз? Бүгүнкү 20 жылдык майрамыбызга кош келипсиңер. Биринчиден, сиздерге рахмат. Ушинтип ушу даражага бизди жеткирип, өстүрүп, ушунча акыл берип, ушинтип даражага жеткирип өстүргөн силерге биринчиден чоң рахмат, ата энелер. Ушинтип биздин дасторкондо чай ичип эле, биздин көркүбүздө, төрүбүздө, көркүбүздө жүрө. Сапар үйдө. Бактылуу эжей окуткан эки класс. Класс жетекчиси эртең линейка. Ирина эжейдики. Атым биринчиден, ушундай балдарды таап, өстүрүп, чоңойтуп, бизге бергениңиздерге чоң рахмат. Сиздер ден соолук болуңуздар, өмүрлүү болуңуздар, балдарыңыздар неберелериңизден, күйөөлөрдүн чайын ичиңиздер. Ушул эки класстын ата анасынан Ирина эже менен Акгүл эже, ошолордун жаткан жери жайлуу болсун. Ооба, өрүм. Бактыгүл эже менен Зина эже ичпей кеткен чайды. Аяк менен айлансам батамбы? Ооба, батасың, азат. Орто менен. Ошолор ичсин. Ушул урматтуу үйүнө кирип отурабыз, урмат, чоң рахмат. Ушул классташтарым сыйлап, ушул эскерип атканыма да чоң рахмат силерге. Ушундан калып атасың. Мына 40ка чыктың. Башында эле кандай болсо оор, аягы деле ошол экен да. Көп туурасы боюнча Ирина, э? Эң көп күткөн ушулар эле го дейм. Анан Эки класс окугандар. 89да. Анан башында эле ынтымактуу болчусуңар, ынтымагыңар үзүлбөсүн. Дагы ынтымактуу болгула. Сиздер айткандай, жакшынакай болуктуңар бар. Үй бүлөдө ынтымак болуш керек. Анан биздин айылдын, жана да айтып кеттим, биздин айылдын эң ушул көбүрөөк балдар силерсиңер, анан ынтымактуусуңар. Ушундан ары жазбагыла. Бираз подаркалар бар эле бизге салып келгенде. Эжеңдердин да бир талай чачын агарттык да. Мен чачым агарып кеткенин ойлоп, жолуктанып келбедим.